Omin. Ek komandana birde ilgili kalap böyle açkan kuşları. Gerekeni buzbay birbirlerine sıyılap, tatnaka kızıp toyunlup verdiler. Ortada o kalışlardı okula. Hazır, omin, baldan. Hurmatlı görmanдар, buna bizim aldığımızda Bişkek şahrının merinin kuluğu. Саламатсыздар угадырман мекендештер, НТ Спорт телеканалы назарыңыздарды Бишкек шаарынын мэринин 141 жылдыгына, жолсо Бишкек шаарынын 141 жылдыгына карата уюштурулуп жаткан мэриянын кубогуна назарыңыздарды бурмакчыбыз. Бүгүн эми ушул 1-4 финалын алкандагы экинчи оюн жана кызыл түстөгү ушул форма менен оюн таласына чыккан бул четинди командасы болсо, алардын каршылаштары Келечек Суу Самыр командасы көк түстөгү форма менен оюн талаага дагы чыкканын эсиңиздерге салып өтөбүз. Ал эми бул оюнга силер менен бирге мен Бактияр Кыдыралиев, ал эми камераны башкарда жана режиссерлук пультта Аскат Касыбековдор кызматта болмокчубуз. Демек, мынтип улакты сүрмө топ менен жерден эңип кетүүгө алгач эле четиндинин оюнчулары өз кадамдарын таштап борбордук бөлүккө түшкөндөн кийинки убакылантам талаш жана биз мына ушул жерден командалардын курамы менен дагы сиздерди тааныштырып өтөлү. Анда бүгүнкү ушул беттештеги тал ээлери болуп саналган четинди командасынан баштасак, биринчи номерде Мирлан Сыражидинов четкий деп аталган ушул аргымак менен команданын капитаны, экинчи Чыңгыз Идрисов Эльбурс деп аталган тулпардын үстүндө, үчүнчү Шекелев Амантур Карабайыр деген аргымак менен болсо, төртүнчү Батырбеков Азамат Ал Вулкан деген аргымактын үстүндө, бешинчи Канта Идрисов Жорго менен, алтынчы Улан Аскеев Малой менен жана азыр Суу Самырдын чабуулунан кийин калган оюнчулар менен таанышабыз. Азам Абден уулу Марал Торунун менен жок, азыр мынтип ашыкпастан гана командалар оюнду жүргүзөт. Албетте эми Суу Самыр Келечек командасы алда канча тажрыйбалуу оюнчу десек болот, бирок аны эки жагынан азыр четиндин оюнчулары улакка жабышып алган. Бирок Суу Самырдын оюнчулары азыр Азам Абден уулунун жолун бардык тарабынан ачып берүүгө дагы ашыгышат. Ал эми улакты сол такымга ишеничтүү басып турган Азам Абден уулу. Андан ары бурчка такоо менен дагы четиндинин оюнчулары тайгазанга жакындатпайт. Бирок канча дагы улак азырынча Марал Торунун үстүндөгү Азам Абден уулунун сол такымында четиндин оюнчуларына эми гана эки жагынан толук жуулуп кетүүгө алган болчу жок. Ашырып берүү орун алат жана албетте алар ашырып бергиче ушул оюндун жүрүшү уланат. Демек, биз калган ушул оюнчулар менен тааныштыралы. Четиндиден баштаганбыз. 9-номердеги Бекмурат Садыров ал шахматтын үстүндө, 10-чу Калысбек Кыдыков Валюта менен, 11-чи Санжар Идрисов Арча Тор менен жана Сагын Исабеков Сарынын үстүндө азыр Келечек Суу Самырдын командасынын капитаны Талант Бектуров Золотой менен чабуулга чыккан болчу, бирок ал мына ушул улакты такымга толук баса албагандыктан улактагы жерге чукулат. Мына ушул жерден биз Келечек Суу Самыр командасынын курамы менен тааныштырсак, команданын капитаны биринчи Талант Бектуров, ал Золотойдун үстүндө, экинчи Акыл Сагындыков Лазер менен, үчүнчү Адлет Күрүчбек уулу Алкашка менен, төртүнчү Рустандил Карыпбай уулу Толубай менен, бешинчи Адлет Асыранов Көк Мончок менен, алтынчы Бекназар Алиев Карагер менен, жетинчи Ахтанбек Алишеров Коенек менен, сегизинчи Жомарт Султан уулу Эликтин үстүндө, 9-чу Үсөн Жолдошбек уулу Бумер менен болсо, 10-чу Азам Абден уулу Марал Тор менен. Буга чейин дагы ал бизге ушул оюндун башында эле өзүн мыктылап көрсөтө алган. 11-чи Төрөгелди Төрөбек уулу Аллабаш менен болсо, 12-чи Ажымат Камал уулу Парламенттин үстүндө. Ал эми команданын башкы машыктыруучусу Азиз Коргонбаев экен дагы эсиңиздерге салып өтөбүз. Команданын жетекчиси Азамат Наркозоевдар. Демек, улактагы ушул улакты жерде жаткан улакты зөрмө топ менен балуан билектүү ушул биздин көкбөрүүчүлөрүбүз жерден мынтип көп убакытка чейин ала албагандан кийин эми эреже боюнча ортодогу жеке орун алат жана оюнчулар ошол жерден жекенин жүрүшүндө дагы кимиси мыкты экенин жана кайсыл аргымак күчтүү экенин дагы тастыктай алат. Демек, Келечек Суу Самыр командасынан Акыл Сагындыков Лазер менен,
ортого кирсе, ал эми четинди командасынан 8 номердеги Адлет Дүйшөбеков Идальго менен ортого кирген. Идальго менен Лазердин ортосундагы тиреш жана азырынча Лазер Идальгону жакындатпого дагы түртө тапирок мына ушул көк беттикти көрсөткөнгө Идальгонун дагы кудурети жете ала турганын көрдүбүз. Чындыгында түртүү абдан эки мына ушул аргымактын тең жалдары күчтүү экенин көрдүбүз. Жерде улактан көтөргөн Акыл Сагындыков жана соңуна чейин ал аттын жалына басып жете алган жок. Азыр ага ушул Лазер эң эле сонун бир сонун мүмкүнчүлүктү жаратып берет. Бирок кантсе дагы аргымактардын мындай тирешинде албетте кайсыл бир көкбөрчүнүн улакты жерден алуусу дагы кыйын болорун билебиз. Кайрадан Акыл Сагындыков жерге ийилет, бирок улак албетте мынтип улайга чыланып калгандан кийин эми аны бир эле ушул булкуп көтөрүп кетүү кыйын болорун дагы бардык көкбөрүчү сүйүүчүлөрү билет. Алар жок эле дегенде ушул өз аймактарында той аштардагы улактарда чаап жүрүп дагы жакшы билет. Ал эми бул жерде чыныгы профессионалдардын аргымактардын күчтүүлүгүндө улакты көтөрүү андан эки эсе оор болору дагы маалым. Жана кайрадан Акыл Сагындыков жерге өзүнүн боюн таштайт дагы. Лазер менен бул иретте ийгиликсиз болду. Адлет Дүйшөнбеков Идальго менен улакты жерден алат дагы оң такымга басат. Ошол эле учурда улактын азыр сол шыйрагын өзүнө тарткан Акыл Сагындыков чийинден чыгышты жекеме-жекеде жана мындан ары эми аламан талаш дагы башталат. Эки жагынан Келечек Суу Самырдын оюнчулары коргоого алган экен. Улактын азыр шыйрагын кармаган Ажимат Камал уулу Парламент менен жана каршылашынан суроо алгандан кийин ой андан ары албетте Парламент экөө ушул оюнун жүрүшүн дагы күчөтүп кете алган жок. Кайрадан улак жерде жана Келечек Суу Самырдын оюнчулары жерден алгыч болуп ойлойм деп Четиндинин оюнчулары сол кол менен көтөрөт, бирок албетте аргымак бул жерде бир аз ушул жакшы өзүн көрсөтө алган жак. 3 номердеги Амантур Шекелов, мен адашпасам бул ушул Вулкан деген аргымак деп айтып коеюн. Анткени ушул аргымактын ээринде 4 номер деген дагы жазуу турган болчу дагы мынтип Вулкан менен Амантур Шекеловтар албетте эми өзлөрүнүн бактысын калган ушул убакыттын жүрүшүндө алдыда дагы толук экинчи, үчүнчү айлампалар дагы бар. Андыктан биз ошол жүрүштө байкайбыз. Жекеме-жекеге кайрадан Акыл Сагындыков Келечек Суу Самыр командасынан ушул 2 номердеги оюнчу Лазер деген аргымак менен орто түшсө, ал эми ага каршы ушул жерде кашка аргымактын үстүндө олтурган Адлет Дүйшөбеков, анын минген аргымагынын аты Идальго жана Идальго менен Лазердин тиреши. Бул ирет эми Идальго борбордук бөлүктү алда канча эрте ээлеп алган жана ага карабастан азыр Лазер соңуна чейин түртүп салууга дагы даяр экенин көрүүдөбүз. Сыртта отурган күйөрмандар бирин серин гана иште көтөр деген сүрөң кыйкырыктар менен оюнчуларды сүрөңгө алып турушат. Чийимдин сыртындагы турган көкбөрүчүлөр болсо, алар албетте ким мына ушул улакты жерден алып чыккан болсо андан ары ушул жулуп колдорунан такымдан жулуп кетүүгө дагы даяр болуп турганын көрүүдөбүз. Демек ушул азыр Келечек менен Четинди командасынын ортосундагы тиреш дагы күч. Азыр ушул Келечек Суу Самыр командасы быйыл жаңы гана түзүлүп, ушул өзүнүн ар кайсыл командаларда ойноп жүргөн тажрыйбалуу оюнчулар менен дагы курамдарын толуктаган. Айтор быйылкы жылдын эсенен ушул жаңы түзүлгөн командалар дагы мол экенин көрүүдөбүз. Демек борбордук бөлүккө Четинди командасынан мынтип эми убакыт өткөндөн кийин алмашат. 12 номердеги Ажимат Камал уулу Парламент менен ортого жекеме-жекеге киреби? Жок. 10 номердеги Азам Абден уулу Маррал Торру менен кирген экен жана Маррал Торруга каршы Четинди командасынан Санжар
Идрисов ал сары деген аргымактын самырлык жигит көп үстүндө дагы отурат жана улакты мынтип жерден көтөрүп дагы оң такымга басууга азыр четиндинин оюнчусу жетише алды жана Санжар Идрисов мынтип айланткандан кийин анын тайгазаны жок. Эки оюнчу тосуп берген, бирок командасынын капитаны Мирлан Сыражидинов анын жолун кандай гана мыкты ачып бергенине карабастан кайрадан Сусамыр четиндинин оюнчулары улактын ушул бир четин кармаганга дагы жетип бара алган. Эң соңку ушул коргоочу калган оюнчулар толугу менен жабык Санжар Идрисов мынтип азыр сүрмө топ менен чийимден дагы чыгып кетиши толук ыктымал, бирок калыстын ышкырыгын жаңырганын дагы угудабыз. Демек кандай ушул оюн эрежеси бул жерде бузулганы азырынча тактала элек. Болгону ооз-2 түрдөгү ушул көрсөтмөнү дагы берет. Жок, оюн уланат жана ушул аламан талаш башталат дагы. Улакчылар албетте бири-биринин алдын толугу менен тосуп алат. Ал ортодо улакты жерден көтөрүүгө Сусамыр четиндинин ушул оюнчулары ашыккан болчу, бирок канча дагы ушул коргоочулар толугу менен коргонуу бөлүгүндө дагы өзлөрүнүн мыктылыгын көрсөтүшүүдө. Эрендердин эр оюну көкбөрү болгон ошол биздин улуттук оюнубузга соңку учурларда бир гана ошол биздин өзүбүздүн жерибизде эмес, Кыргызстандын сырт жагында дагы кызыгуулар күчөп айтор. Ошол Европа мамлекетиндегилер дагы атайын көрүшүп, алар дагы биздин ошол оюндарга кызыгып келе жаткандарын жакшы билебиз. Андыктан бул эми ошол көкбөрү мындан ары кызыгуулугу артып күчөп олтуруп ошол жок эле дегенден ошол 20-30 мамлекеттин катышуусунда дагы кийинки 2020 жылы боло турган көчмөндөр оюнда командалардын саны көбөйүшү толук ыктымал. Жана улакчылар ушул чийимдин сыртынан улакты алып чыга албагандан кийин башкы калыстын эми ышкырыгы менен жекеме-жеке орун алат жана жекеме-жекеге бул ирет четинди командасынан 9-номердеги Бекмурат Садыров кирген экен. Ал эми ага каршы келечек Сусамыр командасынан Жомарт Султан уулу ээликтин үстүндө. Албетте ушул аргымактардын капталдарындагы номерлер бизге жакшы көрүнбөйт. Андыктан биз ошол оюнчулардын атына карап, оюнчулардын ошол ысымына карап, алардын минген аргымактары деп силерге тааныштыра берели. Бекмурат Садыров шахматтын үстүндө болсо, Жомарт Султан уулу ээликтин үстүндө олтурат дагы. Ошол ээлик менен азыр шахматтын талашуусунда. Албетте шахматтын үстүндөгү Бекмурат Садыров улакты жерден алып чыгат дагы. Жакынкы тайгазанды көздөй чабуулантабы жок, ашырып берүү. Албетте мынтип эми гана улакты өз сол такымына баскыч акты эле. Ой, эки жактан жетип келген. Улакты сол такымга азыр Нургазы Русланбек уулу чемпион менен басып алууга жетише алды жана командасынын азыр капитаны Мирлан Сыражидинов толугу менен ага жардам берүүгө дагы ашып келген, жетелеп коюуга атты. Бирок Сусамыр келечектин оюнчулары оңой менен ошол кармаган улакты кое бербей, буга чейин дагы керек болсо каршы-каршынын такымынан жулуп кеткенге жетишкен. Бул иреттагылар азыр улактын бир ошол туягын кармап алгандан кийин мынтип аттын үстүндөгү ат жалындагы улакты талаш башталат жана ушул жерде балбандардын балбан билектиги жана аны менен бирге кимиси эптүү болсо улак мына ошол жакта чыгат жана азыр келечек Сусамыр командасынын оюнчусу Ажимат Камал уулу аргымагы менен ушул сүрмө топтун астында калган жана алмашуудагы анын ордуна чыгат. Ал ортодо каршы чабуул бар. Санжар Идрисов арча тору менен келечек Сусамырдын тайгазанын көздөй атынын тизгинин бурган. Бирок бул ирет эми ушул менимче аргымактарды суутканда дагы күндүн бир аз жылуурагына карап
суыткандай таасирлери да калтыратканча дагы албетте күн буга чейин бир нече ушул градус жылуу болчу. Соңку күндөрү жамгыр жаабалар барган сайын суук болуп барат. Жана келечек Суу Самыр командасынан Азам Абден уулу Марал Торру менен каршы Тайгазанды көздөй чабуул жана командалашы азыр Төрөгелди Төрөбек уулу Бали бүгүнкү беттештеги алгачкы улакты Тайгазанга салат дагы командасын мынтип 1-0 эсебинде алдыга алып чыгат. Бул жерде Азам Абден уулу менен Төрөгелди Төрөбек уулу бири-бирин эң мыкты түшүндү дагы келечек Суу Самыр командасы алдыга чыга алганын көрдүк. Чындыгында куттуктайбыз мына ушул Төрөгелди Төрөбек уулу 1997-жылы жарык дүйнөгө келген. Ал эми жылы менен айта турган болсок 22 жаштагы ушул көк бөрүчү жана андан ары келечек Суу Самыр командасы көпкө көтөрбөстөн чабуулга дагы барга даяр болчу жана улакты азыр жерден оңой эле эңип кетүүгө мүмкүнчүлүк жаралгандай көрүнгөнү менен келечек Суу Самырдын оюнчулары улакка жетип келет дагы аттын туягы менен улакты жерден көтөрбөй бастырууга ачылышат. Ал ортодо көк бөрүчүлөр биринин артынан бири жерге эңилип улакты дароо эле ийилип кетүүгө даяр, бирок коргоочулар өзүнүн эң мыктылыгын көрсөтөт. Жана Үсөн Жолдошбек уулунун жолун соңку көзөрмөмдерде торолуп калган. Мына ошол жерде кайсыл бир команданын көк бөрүчүлөрү эптүү болсо мына ошолор дагы улакты өз такымына басып туруп мыктылыгын көрсөтө алат десек болот. Байкай соңуна чейин жана көк бөрүчүлөр аламан талаштын үстүндө эртерээк эңүүлөрү керек, болбосо жекеме-жеке дагы күтүп турат. Жекеме-жекеде эки командада тең мыкты аргамактар, мыкты улакчылар бар экенин көргөнбүз. Калсын ышкырыгы жаңгырат дагы эми ортодогу жекеме-жеке келечек Суу Самыр командасы 4 оюнчу тең жаңы кирет оюнга, күчтөрүн жаңылап жана азыр четиндик командасынан кандай алмашуулар орун алган жок. Алардан ушул тийиштүү гана оюнчулар чыккан. Албетте оюнчулар ушул талаада 4төн ашык болушу керек. Эгер деле 4 оюнчудан ашыкча болуп кетсе, анда бир оюнчу жаза мамысына дагы тартылып калышы толук ыктымал. Кайрадан Бекмурат Садыров шахмат менен ортодо. Бекмурат Садыровго каршы келечек Суу Самыр командасынан Жомарт Султан уулу Элик менен Эликтин жолун шахмат толугу менен азыр жаап турат дагы, бирок ага карабастан Эликтин ошол жалына бар күчүн салууга ашыгат. Улакты оң кол менен туяктан мыкты көтөргөн Бекмурат Садыров, бирок ага чапкенедей жабышкан Жомарт Султан уулу өзүнүн сол такымына басат жана улакчылар бирдей такымга баскандан кийин ой Жомарт Султан уулу бир аз ашыгып дагы анын негизинде улак Бекмурат Садыровдун такымында ал андан ары командалашына ашырып берет. Улакты сол такымга баскан Санжар Идрисов арча тору менен жана Санжар Идрисовдун жолу ачык каршы Тайгазанга. Жалгыз мына ушул 4-чү номердеги коргоочу Рустандил Карыпбай уулунун жолун тосуп турган Нургазы Русланбек уулу жана ал Тайгазанга алыстан улакты ыргытат дагы эсепти теңеп коет. Санжар Идрисов Бали азыр мынтип улактын жүрүшүн теңеп кой дагы. Оюн биринчи раундунда ошол соңку мүнөттөрүндө 1-1 болуп теңелип туруп интрига барган сайын күчөйт жана албетте ушул калган эки бөлүк дагы мындан дагы кызык болот деп ишендире айтсак болот. Андыктан барыңыздардын ушул сыналгыдан алыстабай олтурууга чакырабыз. Улак жерге ташталат, ышкырык жаңырат жана четинди командасынын оюнчулары улакка алгачкылардан болуп келгени менен андан ары мынтип улакты жерден Сагын Исабеков сары менен көтөрөт жана Сагын Исабеков улакты өзүнүн такымына баскычак эки жактан коргоочулар толугу менен жолун тороп калган жана эми ат жалындагы аламан талаштар жүрөт. Азыр четиндин оюнчулары соңуна чейин улакты кое берген эмес экен дагы. Мынтип Санжар Идрисов менен жаңылышпасам улакты
шектелди көздөшкөнбү? Аргымактардын кагылышуусу жана азыр жерде жаткан эки аргымак, бул бирин ошол Келечек Суу Самыр командасынын колсо, бири Четинди командасынын азыр эч кандай болбогонсуп, оюнчулар мынтип кебелбестен гана туруп, эр мүнөздүгүн, баатырлыгын көрсөтүшөт дагы. Болгондо гана алмашууну сураган экен. Келечек Суу Самыр командасынан Рустан Карыпбай уулу. Рустандил Карыпбай уулу болсо, жок, азыр ошол чабуулдан кийин биз кулаган учурларга токтолобуз. Нургазы Русланбек уулу чемпион менен каршы Тайгазанга барган, аны жетелемеге алган, командалаштарынын жолун карабастан бардыгы тосук. Демек, убакыттар барган сайын аз калат дагы, мынтип биз алгачкы раундду жыйынтыктайбыз дагы. Биринчи таймдын соңунда эсеп 1-1 эсебинде жыйынтыкталат. Ардактуу мекендештер, эч кайда алыстабай туруңуздар. Саналуу көз ирмемдерден кийин экинчи айлампада амандашабыз. Vaktimiz var. Bu sürede 1 saatlik oyunumuzlar. Nerede özünüzler bilesiniz. Oyunun neredesinde temsil kasınlar. Hatta daha koşunca vakit geliyorlar. Böyle öz yoluna çeviren, altın yoluna çevirenler. Aslında ise bir çamladır onlar. Nereden başladı? Дабир саламатсыздарбы кадырман мекендештер. Бишкек шаарынын мэринин кубогундагы ошол Четинди жана Келечек Суу Самыр командаларынын ортосундагы беттештин экинчи айлампасына назарыңыздарды бурмакчыбыз. Катарыбызга жаңы гана кошулган болсоңуз эсиңиздерге салып өтөбүз. Четинди командасы ошол кызыл түстөгү форма менен оюн талаасында өзлөрүнүн күчүн сынап аткан болсо, аларга каршы Келечек командасы, Келечек Суу Самыр командасы ошол көк түстөгү форма менен жана борбордук бөлүктөгү жекеде Акыл Сагындыков лазер менен ошол экинчи номердеги көк Келечек Суу Самыр командасынын оюнчусу болсо, ага каршы Четинди командасынан 9 номердеги Бекмурат Садыров шахмат менен тирешет жана шахмат менен лазердин тирешинде кимиси мыктуу бул ирет ой шахмат лазерди теңине алган эмес, бирок аргымактар мынтип тиреши дагы барган сайын күч болот. Лазер азыр болушунча ушул ортоңку бөлүктү ээлеп шахматтын жолун тосууга дагы ашыгууда. Акыл Сагындыков лазердин үстүндө өзүнө ишенимдүү карман аталы мээ, анын артынан ошол Бекмурат Сагындыков менен шахмат буга чейин улактын көрөк ээлик кылган болсо, мынтип кайрадан биз Бекмурат Сагындыковдун улакты сол колу менен жерден көтөрүүсүн дагы көрөбүз. Улак албетте барган сайын ушул оорлошуп барат, жердеги сууга чыланып отуруп, азыр улак өзү ушул 40 килограмм болсо, азыр анын салмагы 45 болсо, балким 50 килограммга дагы жетип калган чыгар. Улак сол такымда жана Бекмурат Садыров болушунчаны оңдоп басып алгандан кийин Акыл Сагындыков менен лазердин колу гана тоскоолдук жаратып турат. Анын колун улактан жулуп алган болсо, анда Бекмурат Садыров албетте каршы Тайгазанды көздөй дагы улак салат. Эки команда да тең ошол 11 номердеги көкбөрчүлөр биринчи таймдын эсебинен улак салып 1-1 эсебинде жыйынтыктап коюшкан дагы. Азыр мынтип 1-1 эсебинде экинчи таймга чыккан оюнчулар жана Четинди командасынын жакынкы Тайгазанды көздөй улакты чабуусу, андан ары ашырып берүү жана улакты оң такымга баскан Четиндинин оюнчулары ашыкпайт. Бул Мирлан Сыражидинов команданын капитаны. Ал түз эле каршы Тайгазанды көздөй чабуул баштайт. Эми гана ушул Тайгазанга жакындап барганда эки ушул 4 номердеги Рустандил Карыпбай уулу Толубай менен тоскоолдук жаратып койгон дагы болчу. Албетте улак Тайгазанга түшөт жана 2-1 эсебинде Четинди командасы алдыга чыккандан кийин
Келечек Сусамыр командасы эми эсепти болсунча теңөөгө дагы аргасыз болушат. Куттуктайбыз десек дагы болот. Чындыгында анткени Келечек Сусамыр командасы биринчи мына ушул биринчи улакты тайгазаңа салган, бирок албетте улак алгачкы салгандык эмес. Андан ары оюнду талмай жүргүзгөндөрдүкү демекчи 2-1 эсебинде четинди командасы өзлөрүнүн бар күчүн топтоп дагы алдыга чыгып кете алышты жана улакты жерден ушул сүдүрөп барып андан ары ат жалына басууга бир аз кыйын болуп калат. Кантсе дагы мынтип балбан билек биздин улакчыларыбыз биринин артынан бири ушул жерде турган улакты илип кетүүгө дагы толугу менен ашыгышат. Улакка бой таштаган 12 номердеги Сагын Исабеков сарынын үстүндө жана ишенимдүү түрдө өзүнүн сол такымына басса, анын жолун эки ушул оюнчу тосуп баргандагы албетте мынтип эми улакты жок. Азыр Сагын Исабековдун такымындагы улактын четин дагы ушул керек болсо туягында кырмаганга Сусамырдын оюнчулары жетип экен. Андыктан жакынкы тайгазанды көздөй ал мынтип болбой эле кирип барат. Ал эми Сусамыр келечектин оюнчулары бирде оңдон бирде солдон кирип барып анын жолун ушул тосот дагы тайгазанга болсунча жакындатпого ашыгышат. Демек Сагын Исабеков сары менен өзүнүн тайгазанына барган сайын жакындап барат жана ушул жерде четиндинин командасынын капитаны Мирлан Сыражидинов өзү командалашына жардамга келгенин көрүүбүз жана көзбөрүүчүлөр улакты жерге чүргөн жок. Болгону келечек менен четиндинин оюнчулары бири-биринен ат жалына талашат. Улак болсо мына эми гана командалашына ашырылып берген жана тайгазанды көздөй чабуулду баштаган четиндинин оюнчулары анын алдын Талант Бектуров Золотой менен тосуп чыгат. Бирок ага карабастан Мирлан Сыражидинов эсепти ирленткенге дагы аракет кылат. Кантсе дагы 2-1 эсебинде алдыга чыгып алган четинди командасы албетте тажрыйбалуу команда. Келечек Сусамыр командасынын ушул жаңы гана түзүлүп, алар өз оюндарындагы табууга менимче бир аз убакыт керек. Бирок ага карабастан Келечек Сусамыр командасы бири-бирин түшүнүп коргонууда. Бардык бөлүктөн ушул улактын чыныгы кесип көйлөрү деп атап койсок дагы болот. Улакты жерден көтөрүп чийимден дал өзүнө барып түшүп калган экен. Ошол жерде көкбөрүүчүлөр эми улакты жерден бир аз кыйындык менен көтөрүчү болсо, калыстын ышкырыгынан кийин биз ортодогу жекеме-жекен дагы көрүшүбүз толук ыктымал. Улакты жерден көтөрүп чыккан бул Азамат Батырбеков жана ал мынтип эми улакты көтөрүп чыгып чийимден чыгып кеткенден кийин албетте ортодогу ошол сызыктын ичине таштайт жана жекеме-жекеде оюнчулар кимисе ортого чөтүп. Буга чейин Келечек Сусамыр командасынан 2 номердеги Акыл Сагындыков жекеме-жеке чыккан болсо, бул ирет эми оюнчулар алмашат. Дагы 10 номердеги Азам Абден уулу ортодо өзүнүн минген аты Марал Тору. Ага каршы 9 номердеги Бекмурат Садыров шахматтын үстүндө жана биз шахмат менен Марал Торунун тирешин дагы байкайбыз. Чындыгында эки аргымак тең. Ушул күчлөрдүн күчтүүсү, мыктылардын мыктысы борбордук бөлүктө бул ирет жок. Мен жаңылышам, бул лазер экен жана лазердин үстүндө олтурган Азам Абден уулу. Аны менен ушул борбордук бөлүктө бербөнү дагы көксөгөн. Ал эми аттынан ушул камчы салгылаган Бекмурат Садыров шахмат менен алдын көздөй кирип бара албайт. Кантсе дагы алардын жолу толугу менен тосулуп турганын дагы көрүүдөбүз жана эми бул жерде убакытты көпкө созбой Азам Абден уулу менен Бекмурат Садыровду сыртка чыгаргандан кийин калган оюнчулар жекеме-жекеге кирет жана
команданын капитаны 1-номердеги Талант Бекмуратов Золотой менен өз ортого кирген жана ага каршы ушул Эльбурс деп аталган жок тагырагы сары деген аргымак менен ортого кирген. Бул 11-номердеги Санжар Идрисов. Санжар Идрисов биринчи таймда каршылаштарын тайгазанына салган улагы менен дагы өзгөчөлүүнү алган жана Золотой менен Талант Бектуров. Албетте алар дагы убакытты созуудан башка аргасы жок. Чыныгы ушул жердеги борбордук бөлүктү бербеген аргымактар келечек Суу Самыр командасынан бул Лазер болсо, алардын каршы командасынан ушул көбүнчө Идальго менен шахматтагы ачканын көрүүбүз жана бул ирет дагы мынтип Санжар Идрисов ортого кирет. Демек анын борбордук бөлүктөгү жолун Золотой толугу менен тосот жана сары менен Золотойдун тереши бүткөндөн кийин биз кайрадан ушул борбордук бөлүккө кирген Идальго менен Лазерди көрүүбүз жана Лазер азыр ортону тосот. Идальго демек Лазерге кандай туруштук берерин да көрөбүз. Улакты жерден көтөрүп сол такымга баскан Азам Абден уулу анын ушул көтөргөн улагынын бир бурчун тарта кармаган жеринен кан чыгарам деп турган Бекмурат Садыровдун талашы. Бекмурат Садыров бир аз өзүнө ыңгайлуураактагы абалды алып алгандай, бирок жок. Канча дагы көрүүчүлөр барган сайын биринен бирөө баатыр болгусу келет жана Азам Абден уулу мына ушул 26 жаштагы 1993-жылы жарык дүйнөгө келген көп көрүүчү улакты өз сол такымына ишенимдүү басат. Андан ары командалашы жоксо командасынын капитаны Талант Бектуров анын жолун ачып берет. Эми мына ушул тайгазанды көздөй ишенимдүү барып эсепти теңөөгө эң эле сонун көз ирмемдер. Лазер тайгазанга барып мыкты урунуп түз токтоп берген. Эртерээк ушул улакты балким колуна алып алса дагы апарып ыргытканга оң боло эле. Аны эми Азам Абден уулу өзү толугу менен жакшы түшүнүп билип дагы турган. Канча дагы азыр эсеп 2-1, бирок келечек Суу Самыр командасы аны теңөө үчүн дагы жүрүштөрүн жасап жатканын көрүүбүз. Азам Абден уулунун эң соңку көз ирмемдердеги ушул чабуулдары орундалабы аны байкайбыз. Бирок келечектин оюнчулары четиндинин оюнчулары улактандан тартып алган экен дагы. Азыр келечектин тайгазанын көздөй каршы чабуу жана улакты сол оң такымга оңдоп баскан Калысбек Кыдыков менен Валюта. Алар чабуулду толугу менен уланта алган жок. Чыныгында Валютанын азыр тизгинин дагы башкара алган жок. Дагы ушул улак чийимден чыккандан кийин биз жекеме-жекени көрөбүз. Кайрадан улак ортодо. Демек ортодо жекеме-жеке келечек Суу Самыр командасынан Азам Абден уулу Идальго менен ортого кирсе, ага каршы четинди командасынан Идальгонун үстүндөгү Бекмурат Садыров жана Бекмурат Садыров азырынча өзүн ишенимдүү кармайт жана улакты мынтип оң кол менен жерден көтөргөндөн кийин ага дароо эле келип жабышкан бул Азам Абден уулу жана Азам Абден уулу бул ирет менимче ыңгайсыз кармалган. Аны байкаган Бекмурат Садыров улакты жерден алып чыгат дагы мынтип ишенимдүү бир айлантып алып туруп оң такымга ишенимдүү басат дагы. Эми анын жолу ачык. Командалаштары бардык жактан жардам берүүгө дагы даяр болчу. Жок, ашырып берүү. Команданын капитаны улакты мыкты салган Мирлан Сыражидинов чоткий менен жана чоткий буга чейин дагы
командасы үчүн ийгиликтүү жүрүш жасаган. Чындыгында анын ооздуруу абдан жеңил, ушул кирип кетүүлөрү дагы жеңил экенин көрө алдык. Жана эсеп мынтип эми 3-1 айланат деп утурган кезде келечектин оюнчулары азыр Чоткийдин ушул жолун дагы жабышат. Дагы команданын капитаны Мирлан Саражидинов улакты канча дагы кое берген жок. Ал көксөгөнүн, көздөгөнүн соңуна чыгармайын кайтпай турганын дагы көрүүдөбүз, бирок коргоочулар мыктылыгын көрсөтүүдө. Жана Мирлан Саражидиновдун жолу жок, ачык тегич эле. Албетте бир оңдон бир солдон кирип келип келечек Суусамырдын оюнчулары ага тоскоолдугун жаратууга дагы жетише алды. Жок, эки жагынан тең тоосулуу. Жана Мирлан Саражидиновдун азыр жакынкы ошол бөлүктө айлантуудан башкага аргасы жок. Демек Чоткий менен Мирлан Саражидинов бир мынтип оюнчуларды создуктуруп дагы бир аз аларды кыйынчылыкты дагы жаратууга даяр болчу. Жана ашырып берүү мына ушул жерде улакты сол такымга алган Четиндинин оюнчусунан албетте улакты тартып кетүүгө дагы даяр тургандар бар. Бул 7-номердеги Нургазы Русланбек уулу чемпион менен, жана чемпион менен Нургазы уулу улакты андан ары Амантур Шекелов көткөрүп берет. Дагы Амантур Шекелов улакты сол такымда баскан боюнча каршылашуунун тайгазанына барат. Бул ушул минген аты Вулкан экенин дагы көрөбүз. Жана Вулкан менен Амантур Шекелов улакты оңдоп басышат. Дагы сол такымга келечек Суусамырдын оюнчуларынын мынтип сүрмө тобу менен дагы чыгууга даяр. Командасынын капитаны Талант Бектуров бул ирет азыр өзүнүн тайгазанын коргоп калууга дагы даяр. Бирок азыр Вулканды ушул ойноткону мыкты боло алды. Андан ары кайрадан дагы бир ашырып берүү орундалат. Дагы 8-номердеги аргымак Идальго менен анын үстүндө отурган Нургазы Русланбек уулу. Жана Нургазы Русланбек уулунун Идальгосу бир аз чарчап калган дагы көрүүдөбүз. Жана жок, азыр бир оңго атын тизгинин оңго солго бургуча эле анын жолун тосуп келип жаткан болчу. Бирок Нургазы Русланбек уулу оң такымга улакты оңдоп басканы менен, ал оңдоп баскандан кийин түшүп калганы бир аз түшүнүксүз болуп калды. Келечек Суусамырдын чабуулчусу мына Төрөгелди Төрөбек уулу өзү каршы тайгазанга барат. Ал биринчи улактын ушул командасына салып берген болчу. Жана эсепти мынтип эми командалаштарынын жардамы менен теңеп коюуга дагы жакын болчу. Бирок жок, сүрмө топ менен аны тайгазанга дагы ушул жолотуп койгон жок. Демек келечек Суусамыр командасы эсепти теңөө үчүн дагы кандайдыр бир айла амал ойлоп таппаса болбойт. Жана Төрөкелди Төрөбек уулу эсепти 2-2 кыла алабы? Жок, эң соңку көз ирмемдер улакты ыргыткан. Бирок каршылаштардын коргоочулары аны келип жолун тоскон. Улак эң негизгиси тайгазандын кырына тийди, дагы ал сыртына түшүп калганын байкай алдык. Демек тайгазандын жанында жаткан улак эми бул жерде бөлүүчүлөр үчүн дагы анын аргымактары үчүн дагы тоскоолдукту жаратып коюшу ыктымал. Бирок ага карабастан Четиндинин оюнчулары улакты жерден алган. Бул 12-номердеги Сагын Исабеков Сары менен, бирок Сагын Исабековду сүрмө топ менен дагы чыгаруу жок. Сагын Исабеков менен Сарынын жолу ачык. Жана каршы тайгазанды көздөй. Эми Сарынын ылдамдыгынан көп нерсе көз каранды. Четиндинин оюнчулары Сагын Исабековдун жолун ачып берүүгө даяр болчу. Бирок Сагын Исабеков ашыкпастан гана ушул аргымактын тизгинин тартып улакты оңдоп басып алган экен. Келечек Суусамырдын оюнчулары үч жагынан аны тороп турат. Демек мына ушул жерден Сагын Исабеков улакты тартырбай чыгып кеткенби десек жок. Улакты албетте келечек Суусамырдын коргоочулары тартып алат. Бирок жерде жаткан улакты эми кимиси ушул Баатыр болсо эңип кетеби? Калсынын ышкырыгы дагы
жаңырганын көрө алдык. Азыр өз ара ошол чечишип алгандан кийин биз ошол жерде аламан талаш башталабы же ортодогу жекеме менен дагы оюн уланабы көрөбүз. Демек жекеме болот. Жекеде Келечек Суу Самыр командасынын 10 номердеги оюнчусу Азам Абден уулу лазер менен ортого түшүүгө даяр. Ал ортодо ошол башкы калыс менен дагы оюнчулардын бири-биринен ошол түшүндүрмөлөрдү берүүсү. Менимче башкы калыс эмес, каптал калыстары дагы болуусу толук мүмкүн. Талаштан тактык жаралат дейт. Демек талашып азыр бир туура чечимге келет дагы. Андан кийин биз оюнду улантып көрөбүз. Жок, канча дагы чечим чыккан экен. Ал чечим кандай чечим болду экен, чыныгында кызыктырып турат. Биринчи алгачкы ошол оюнда Бишкек шаарынын мэринин кубогунун алгачкы беттешинде Көкжал Төш Булак командалары кезгилип, ал жакта Төш Булак командасы 5-1 эсебинде ишенимдүү түрдө жеңишке жете алды. Оюн эрежесин Четинди командасынын оюнчулары бузган экен дагы. 8 номердеги Жомарт Султан уулу 2 мүнөттүк жаза мамысына тартылган болчу. Жана биз жок, тагыраагы бул 8 номердеги Адлет Дүйшөнбеков келген. Жана биз экинчи таймды дагы жыйынтыктайбыз. Эч кайда алыстабай туруңуздар. Саналуу көзөмөлдөрдөн кийин жолугабыз. Ошондук 3-чү тайм урматтуу көрөрмандар, бизде Четинди менен Келечек Суу Самыр командасынын ортосундагы оюндун 3-20 мүнөтү башталды. Эсеп 2-1. Кадырман мекендештер, Четинди жана Келечек Суу Самыр командаларынын ортосундагы беттештин 3-чү таймы мынтип башталат дагы. Албетте ушул Четинди командасынан азыр 2 мүнөттүк жаза мамысына тартылган бул Калысбек Кыдыков 2 мүнөттүк жаза мамысында турат. Албетте азыр бир оюнчуга аз, ошол жерден эсепти теңөө үчүн Келечек Суу Самыр командасында эң сонун бир мүмкүнчүлүк бар. Бирок ага карабастан улакты өз такымында басып бара жаткан Санжар Идрисовдон Төрөкелди Төрөбек уулу жулуп алат дагы. Мынтип эсепти теңеп коюу үчүн эң сонун бир убакыт. Көз ирмемдер каршы тайгазанды көздөй өзүнүн ала башынын тизгинин койуру алабы. Командалаштары кандай жардам берет? Эң соңку ошол көз ирмемдерде мына улак тайгазанга жакындап калды дегенде ага ошол Четиндинин коргоочулары тоскоолдукту жаратып турганын дагы көрүүдөбүз. Андыктан бул жерде Төрөкелди Төрөбек уулу эми ашыкпай гана туруусу керек. Улак аламан талаш башталган дагы көрүүдөбүз. Бирок улакты ошол жерден көтөрүп өзүнүн такымына тартып алуу үчүн дагы Төрөкелди Төрөбек уулу аракет кылган. Оросун Сагын Исабеков жулуп алат дагы. Өзүнүн сол такымына баскан боюнча азыр командалаштарынын жардамы менен улакты оңдоп алууга дагы даяр. Чок ашырып берүү 11 номердеги Санжар Идрисовго жана Санжар Идрисов мен жаңылбасам Сарры деп аталган ушул аргымактын үстүндө дагы турат. Жана Сарры менен Санжар Идрисовдун оң такымында бара жаткан улакты алар тайгазанды көздөй. Кандай сала аларын байкайбыз. Четиндинин оюнчулары коргонуу бөлүгүндө мыктылыгын көрсөтөт. Жана эч нерсени карабастан Четиндинин оюнчулары тайгазанды камалоого алууга даяр. Санжар Идрисов командасы үчүн ушул бир улак салып берген көкбөрүчү. Андыктан аны мынтип жолун толугу менен тоспосо кыйынчылыктагы жаралып калышы ыктымал. Сары менен
анын жолу ачык, бирок эң соңку көз ирмемдерде улакка жабышкан бул Сусамыр келечек командасынын коргоочулары. Эки улакчы бирге улакты Тайгазанга салууга даяр жана бардык жагынан мынтип ол командалаштары жардам бергенден кийин улак Тайгазанга ташталабы же оюнчулар жулуп кетүүгө жарайбы, абдан бир кооптуу көз ирмемдер, кооптуу талаш учурлар, бирок ага карабастан четиндинин оюнчуларынын жолун келечек Сусамыр командасы тосуп алууга жетишти. Чынында улакка бул Калысбек Кыдыков менен Санжар Идрисов жетип барган болчу. Аларды улакты ошол Тайгазанга таштатпай туруп, улакты тартып алган 10-номердеги Азам Абден уулу жана Азам Абден уулу Тайгазанды көздөй туралы аргымагын камчылайт, бирок ага дагы ушул четиндин оюнчулары көпкө күтпөстөн гана жетип келе алган дагы азыр Азам Абден уулу. Андан ары Золотой менен Адлет Күрүчбек уулуна ашырып береби. Ооба, Адлет Күрүчбек уулуна улакты ашырып берген экен дагы, чийимден улакты чийип өткөнүн көрүп алдык. Бирок Сагын Исабеков улакты мыкты ушул каршылаштарынан жулуп алган болчу. Демек ортодогу жекеме-жеке жана 3-чү ушул таймдын жүрүшүндөгү алгачкы жекеме-жеке 2-номердеги Акыл Сагындыков лазердин үстүндө өзү чыккан экен. Ал эми аларга каршы ушул кашка жерде качканды тойлап берген Бекмурат Садыров жана жекеме-жекеде улакты жерден Бекмурат көтөрөт. Сол колу менен сол такымга ишенимдүү Бекмурат улакты басты. Аттын тизгинин оңду көздөй бургандан кийин Акыл Сагындыковдун колун эле эгерде жулуп чыгып кете турган болсо, андан ары чабуулга чыкса дагы болот болчу. Жана албетте жакынкы Тайгазанды көздөй эми жерде качканы Бекмурат Садыров чоң гана тизгинин буруп айлантууну дагы чечкен жана ашырып берүү сары деп аталган аргымак, анын үстүндөгү Санжар Идрисов жана соңку көз ирмемдерде анын колунан дагы улакты жулуп алууга 9-номердеги Үсөн Жолдошбек уулу жетип барган болчу. Жана ушул Бишкек шаарынын мэринин кубогу деп быйыл алгачкы ирет өтүп жаткан эсиңиздерге салып өтөбүз. Албетте бул жакшы самалык, жакшы демилге биздин көкбөрүчүлөрүбүзгө улуттук оюнубуздун мындан ары дагы өнүгүп өсүүсү үчүн эң чоң кошкон бул Бишкек мэрлигинин салымы десек болот. Ортодогу жекеме-жеке 12-номердеги Ажимат Камал уулу бул ирет өзүнүн парламент аталган аргымагы менен ортого кирсе, ага каршы бул 9-номердеги Бекмурат Садыров четиндик командасынан жана ал ушул өзүнүн астында турган Идальгону болушунча камчысына камчы ургандан кийин улакты жерден сол кол менен көтөрөт жана сол такымга басат Ажимат Камал уулу. Албетте каршы тарабынан улакка кол салууга ашкан болчу. Эми аны мынтип өзүнө жакын жолотпой эле Бекмурат Садыров жакынкы Тайгазанды көздөй чабуулду баштайт. Коргоочулар жанында жана аны эми мынтип Тайгазанга оңой менен жеткире койбос. Жекеме-жеке болобу жок. Бул жерде албетте бир коргоочу бар болчу. Мына ушул себептен дагы мен жекеме-жеке болобу деген пикирди айттым. Андан ары ашырып берет Сагын Исабеков улакты ашырып алабы? Демек Сагын Исабековго ашырып берет дагы ал оң такымга жеңил эле баса алды жана айлантып көрөт дагы жакынкы Тайгазанды көздөй чабуулду баштоону дагы көргөн Сагын Исабеков анын жолун Сусамыр келечек командасынын оюнчулары жабып алды жана эми бул жерде
командалаштарынын аргымактары канчалык күчтүү болсо мына ошолор жардам берип сүрмө топ менен дагы улакты Тайгазанга жакындатып барса болот. Бирок ага карабастан келечек Суу Самыр командасынын аргымактарынын күчтүүлүгүн айтып өтсөк болот. Алар буга чейин дагы ошол Тайгазандын түбүнөн бир эмес бир нече ирет сүдүрөп чыгып кеткен дагы улакты сүрмө топ менен Тайгазандан алыстатып койгон дагы жакшы билебиз. Андыктан четиндик командасы эми командалык жүрүштөрдү гана жасоого ашыгуусу зарыл. Улакты болушунча ошол аргымактардын үстүндө ат жалында талашып барышат. Бул жерде улакты албетте дагы да болсо ошол кое бербей тартышып келе жаткан 10 номердеги Азам Абден уулу болчу, бирок алардын ушул билектеринин кароосу тарагандан кийин улак жерде жатат. Четиндинин оюнчулары эсепти 3-1-ге айлантып белгиленткиси келсе, Суу Самыр келечек командасынын оюнчулары алар эсепти теңеп туруп, керек болсо ошол 3-чү чечүүчү таймдын жүрүшүндө жеңишти дагы өз колдоруна алгысы келерин жакшы билебиз. Мына ушул жерде алама талаштан пайдаланып биз эсиңиздерге салып өтөбүз. Жалпы жонунан азыр 8 команда бар. Биринчи алгачкы ушул оюндагы буга чейин жыйынтыкталган болчу. Ал эми командалардын упай ала турган тартиби тууралуу кеп козгой турган болсок, жеңген команда 2 упай алат, жеңилген командага эч кандай упай жок экенин өзүңүздөр дагы жакшы билесиздер. Жана ушул эгерде тең чыгып калса бирден упай алышат дагы, көк бөрүчүлөр өздөрүнүн ушул беттешин улантат деген көрсөтмө берген. Бирок мен жаңылбасам азыр 1-4 биз финалга дагы келип жеттик. Дагы бул жерде эми командалар дароо эле жеңилгени бул мелдеш менен кош айтышып кете берсек болот. Ортодогу жекеме жеке жана улакты жерден көтөргөн Четиндинин 9-номердагы оюнчусу Бекмурат Садыровдун алдын тосуп жаткан Ажымат Камал уулу Парламент менен жана бул ирет эми жок тагыраагы Пегас менен кирген экен. Жана Четиндинин оюнчулары ат жалына камчыны уруп мынтип жолу ачык. Жана Бекмурат Садыров жок, ал толугу менен жете алган жок. Анын ошол Тайгазанга болгон жолун тосуп чыккан бул Азам Абден уулу болчу. Жана Азам Абден уулунун дагы мыкты быйта өтүп кете алганы менен ал Тайгазанга жетип бара алек. Жолу ачык болсу керек. Жана биз 3-улакты көрөбүзбү? Жок, бир аз гана ушул кубаттуулук жете албай калды. Бирок ага карабастан улактын ушул жерден көтөргөн Санжар Идрисов чийимден түртүп ошол чыгып кеткенин көргөндөн кийин албетте ортодогу жекени дагы көрөбүз. Эсеп 2-1 азырынча командалардын бири ошол чыныгы жеңишке жетүүсү аз калды деп айтуу кыйын. Саналуу көз ирмемдерде эле бул эсеп сандары таптакыр башка болуп кетиши дагы ыктымал. Жана Акыл Сагындыков лазер менен борбордук бөлүктө ага каршы 9-номердеги Бекмурат Садыров азыр аргымактардын ошол тирешин дагы назар салып байкасак болот. Бул ирет лазер ортоңку бөлүктү эч кимге бербегендей дагы жүрүштөрдү жасайт. Жана ошол 9-номердеги Бекмурат Садыров астындагы аргымак бул Идальго же шахматпы деген ушул бизде каршы пикирлер бар. Албетте аны дагы ушул көкбөрүчүлөрдүн өздөрүнөн кененчиликте сурап тактап айтабыз. Ал эми биз мынтип оюндун мыктылыгын дагы назар салып өтсөк болот. Чындыгында 2-1 эсеби 3-таймга чейин сакталуусу бул эки команданын тең дерлик бирдей күч бар экенин кабар берет. Дагы Бекмурат Садыров бул ирет дагы ортоңку бөлүктөн өзүн ийгиликтүү көрсөтүп улакты сол такымга басты. Акыл Сагындыков аргасы жок, эми улакты соңуна чейин кое бербей кармайбы? Жок, колдун кароосу түгөндү. Ал эми
улакты ушул көпкө күтпөй эле Тайгазанды көздөй алып барууга Бекмурат Садыров ашыга жок, андан ары алып чыгат дагы Сагын Исабеков кашырып берет. Сагын Исабеков бул иретем минген аргымагын алмаштырган экен дагы аны эки жагынан көкбөрүүчүлөр тосуп келгенде карабастан Сагын Исабеков каршы Тайгазанды көздөй чабуулга баратат. Улакты Бекем ошол кыса кармоого каршы команданын оюнчулары даяр. Жана жолу ачык. Сагын улакты таштай алабы? Жок. Канча дагы азыр Сагын Исабеков Бали Азамат чындыгында батырлык менен ошол улакты оң калынан оң капталдан сол жакка алып ыргыткандан кийин эсеп 3-1 эми четинди командасын ошол беттештин жүрүшүн дагы өз көзөмөлүнө алып койгонун айтсак болот. Келечек Суу Самырык командасы жаңы түзүлгөн команда, аларга бир аз эми командалык оюн бири-биринчине жетишпей калгандай таасирлер жаратты. Канча дагы албетте аларды алдыда ийгиликтер дагы күтөт. Алдыда 9 майга карата өткөн дагы ушул көкбөр боюнча биринчилик бар. Ал жакта дагы бул командалар сөзсүз эле күчтүн ашансак болот. Четинди командасынын коргоочусу 4-номердеги Азамат Батырбеков улакты жерден көтөрүп чыгат. Бирок аргымактардын ушул алайда бир аз туяктарына тура албай тайып баратканда көрүүдө өз жана анын мынтип эми жетелеме менен түз эле Тайгазанды көздөй командалашы 5-номердеги Кантай Идрисов жетелеп барат. Бирок улак азыр Азамат Батырбековдун сол такымында жана ал бир айлантып келүүнү дагы туура көргөн экен. Ушул көк аргымакты толугу менен Азамат Батырбеков ойлонталабы ашырып берди. Жана четинди командасынын кезектеги каршы дагы бир чабуулу бул ирет эми улакты өз такымына басып командалашынан өңөрүп алган Нургазы Русланбек уулу шашпай эле ойнотууну дагы туура чечет. Ал эми келечек Суу Самырык командасындагы Коенек деп аталган аргымактын үстүндөгү Жомарт Султан уулу аны кууп жете алган жок. Улакты азыр Тайгазанга таштоого эң эле сонун көз ирмем. Ой Нургазы Русланбек уулу азыр өзүнүн аргымагы менен керек болсо Тайгазанга өзү кошо кирип кетүүгө дагы даяр болчу. Буга чейин биз ушул улакчылардын Тайгазанга өзү кирип кеткенин көрсөк, азыр аргымак дагы керек болсо ушул Тайгазанга чейин кирип барууга даяр экенин көрсөттү. Жолу ачылды жана ой эң соңку көз ирмемдердеги сарынын үстүндөгү четиндинин оюнчуларынын улакты Тайгазанга салууга болгон умтулуулар болчу. Жана ой көкбөрүүчүлөр мынтип түз жерден эле аргымактардын үстүнөн кулап жаткандагы көрүүдөбүз. Бирок ага карабастан ары жакта оюн уланат. Улак дагы эле Тайгазандын түбүндө жана аны ким эңип кете алат болду экен. Чынында улак менен ошол тапталып улак биротоло эми жерден эңүүгө дагы кыйын болуп барат. Убакыт болсо барган сайын аз калат. Ортодогу жекеме жекеге дагы ышкырык жаңырат дагы. Мынтип албетте улак чыланын арасында көрмөй турат. Коенек менен Жомарт Султан уулу улакты жекеме жекеге алып келип таштады жана бул ирет ортого жекеме жекеге ким кирет? Акайбыз четинди командасынан 9-номердеги Бекмурат Садыров жана Бекмурат Садыровго каршы Акыл Сагындыков, 2-номердеги Акыл Сагындыков Пегас менен кирекен жана
убакыттын 18 мүнөтү ушул кетип бара жаткан учурда эсеп 3-1 четиндик командасы алдыда жана Келечек Суу Самырык командасынын оюнчусу Акыл Сагындыков менен Лазердин азыркы ушул жасай турган жүрүшү командасы үчүн кандай ийгиликти алып келерин дагы байкайбыз. Улакты жерден көтөргөн Акыл Сагындыков, бирок аны менен тең ата кармашууга даяр турган Бекмурат Садыров. Албетте эки улакчы тең ушул улакты эми өз такымын алгачкылардан болуп басууга ашыгат. Жана алар улакты мынтип көтөргөндө камырабастан туруп берген аргамактар буга чейин ушул улак жерде турган аргамактар тирешкен болсо, эми улакчылар дагы тирешет. Дагы бул ирет дагы Бекмурат Садыров ийгиликтүү болуп чыга алды. Демек Бекмурат Садыров Идальгонун азыр жолсун ушул шахмат атылган армагын болушунча ойнотуп барып, андан кийин гана улакты салууну дагы көздөйт. Жок, ашырып берүү 12 номердеги Сагын Исабеков жана Сагын Исабеков тайгазанды көздөй кирип барса болот. Аны ушул жолун Адлет Күрүчбек уулу тосууга дагы жетише алган экен. Адлет Күрүчбек уулу азыр Сагын Исаковго эң соңку мүнөттөрдөгү тоскоолдуктарды жаратат. Убакыт болсо аз калат. Дагы четиндик командасы 3-1 эсебине канаттанбай аны 4кө дагы жеткирүүнүн үстүндө болчу. Бирок сүрмө топ менен чийимден улак чыгып кеткенден кийин биз ортодогу жекеме жекени көрөбүз. Келечек Суу Самырык командасы убакытты көпкө созбой алар өзлөрү ушул улакты кармагына алып келүүгө дагы ашыгуулары зарыл. Демек эң соңку көз ирмем жана Келечек Суу Самырык командасынан 8 номердеги Жомарт Султан уулу орто кирет. Улакты жерден көтөргөндөн кийин убакыт мынтип соңуна чыгат. Кадырман мекендештер, шаар мэринин кубогуна арналган көк бөрө боюнча Мелдештин экинчи оюну четиндик командасынын пайдасына 3-1 эсебинде жыйынтыкталат. Демек биз сиздерди эч кайда алыстабайга чакырабыз. Алдыда дагы кызыктуу оюндар күтүп турат. Ал эми кызматыңыздарда болсо, мен Бактияр Кыдыралиев, камераны жана режиссерлук пульту башкарууда Аскат Касымбеков кызмат кылдык. Амандашканга чейин.